Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сизге кайрылуу кылам. Мен Жумадылова Светлана Калиевна, Жети Дубан элинин 2002 адамдын арыздары менен сизге 2018 жылды январь айынан бери кайрылып келе жатам. Аларга Жети Дубан элинин кайрылуусуна бир гана Алам Үдүн райондук прокуратурасы Мырзаканов, Жанар Мырзаканов жооп берип койгон. Биз сиздин сайттагы жазууларды, каттарды өзүм алып, өзүм гана жооп берип көзөмөлгө алам дегениңизден ишенип, баардыгы сайтка жана сизге кайрылууларды бир канча жиберсек да сиздин колуңузга тийбей, сиздин кол алдыңыздагы Саякбаев жана башка аппараттын кызматкерлери прокуратурага, өкмөттүн каттар бөлүмүнө жөнөтүп жатышат. Ошолордун ичинде мен Жумадылова, өзүм соттон жабырлануучумун, мени коргоп калыңыз. Рустам Ибраимович үйүмдү тартып алууга колун басып, сотторду басым менен, күч менен сотто туура эмес чечимдерди чыгартты. Жаңы жагдайды, токтомду, айткын сатууну кайра каратууга сотко жазсак, ошол жерде сот Сабырова, сен менин жетекчилеримдин үстүнөн арыз жаздың деп кууп чыгып, тез жардам машинасына келип, мен майып болуп калдым. 2018 жылдын май айынан бери 2-чи группадагы майып болуп отурам. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз кыргыз эли баары сиздин кулуңузбуз, баары сиздин жараныңызбыз, сиз баарыбызга атасыз. Сиздин ишенимдүү өкүлдөрүңүз жана сиздин тааныштарыңыз, группалаштарыңыз ар кандай сиздин атыңызга жамынып туура эмес иштерди жүргүзүп атат. Ошолордун бетин ачыш үчүн жана ушул жерде банктарга кырыша болуп коргоочу болуп аткан Рустам Ибраимович, Жамашева, Жолдубаева, Арабаев, Манас, Санжар Исабаевтарды иштерин ушул жумушчу тобун түзүп берсеңиз өзүңүз даана көрөт болчусуз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен кыргыз элинин, Жети Дубан элинин атынан жана өзүмдүн атынан 2-чи группадагы 63 жаштагы жесир эне катары сизден суранам. Биздин өтүнүчүбүздү кабыл алып, биз сотко кайрылып аткан документтерге гана баа бериңиз. Сотторго басым жаса деп аткан жерибиз жок. Баардыгы буруп сотторго басым кыла албайбыз деген сөздөрдү менен жооп берип атат. Сиз ошол соттор айтат, адвокаттар туура эмес кылган нерселерди сотко жазып атат. Бул туура эмес, соттон каралбайт дейт. А бирок мамлекеттин кызматкерлердин берген токтомдорун өздөрү жокко чыгарса дагы 2 жыл 10 ай 3 жылда 1-чи райондук соттон каралбай жана ошолордон жооп ала албай келе жатабыз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз баардыгын астыңызга коюп берер элек, эгерде сиз жумушчу тобун, көз карандысыз жумушчу тобун түзүп берсеңиз деп ушуну суранам. Ошонун ичинде менин өзүмдүн алган үйүмдүн төккөн акчамдын дайыны жок. Банктагы туура эмес документтер менен берилгендиктен мен өзүм 2007 жылдан бери соттон сотко келатам. Өмүрүмдүн жарымынан көбү сотко өтүп кетмей болду. Суранам сизден, жумушчу тобун түзүп, ушул айтып аткан сөздөрүбүздүн чын бышыгын текшертип, калпайсак мени дар касып салыңызды суранам.